Баарыңарга салам, бул Базар Шоу каналы. Авторынок Бишкек, прием. Бүгүн 20-апрель 2025-жылы, Базар Шоу каналы, силер менен Акжигит Акылбеков. Каналга катталып, лайк басканды унутпагыла. Биринчи машина Honda Fit, жылы 2002, 500 миң сом объем, 500 миң сом баасы, вариатор, объем 1.3, номер Кыргызстан. Состояниясы орто экен, аябай деле жакшы эмес, орто. Көп мактабайм да мен негизичи, состояниясы орто. Кийинки машина Гольф 4, российский учет. Ички салонунда ушундай абалда. Мына могу капот бир аз краскасы сыйрылып, тигинтип мынтип калыптыр. Бирок ошол состоянияга жараша баасы 160 миң сом, 2001, расход 5 литр дейт, объем 1.4, баасы 160 миң. Мунун состояниясы аябай эле ортодон ылдый да. Ушул видеодо только 400 миңден ашпаган машиналарды тартам. Toyota Yaris, экономичный машиналардын бири, объем 1, баасы 400 миң сом, чыгарган жылы 2004, механика, объем 1, пробег 180 миң дейт. Toyota Yaris, механика, 400 миң сом, учет Кыргызстан. Mazda 626, состояниясы жакшы экен, жылы 2000, объем 2, баасы 300 миң сом, расход 6-7, коробка механика, Кыргызстан учет. Nissan Проблема и Примера, чыгарылган жылы 2002, автомат, газ, бензин, 270 миң сом. Бул видеодо ушундай жана бюджетный машиналар бар, 400 миңге чейинки. Андыктан видеонун аягына чейин көрүп, класс басканды сөзсүз унутпагыла. Учет Россия. Андан кийинки Гольф 4 унаасы, учет Кыргызстан. Состояниясы жакшы экен аябай элечи, 510 миң сом, кичине ашып кетти. Объем 1.6. Баш жактарына эле кирген болбосо. Mazda 626, кызыл өңдө, 170 миң сом, жылы 89, объем 2, хорошее состояние, родной пробег 175 миң. Состояниясы орто. Toyota Corolla, жылы эскисинен, модель эски, жылы 2000, 1.4 объем, баасы 370 миң. Состояниясы жакшы экен аябай элечи. Hyundai Getz, жылы 2003, автомат, расход 7, расход 19, состояние отличный, 460 миң сом. 460 миң Hyundai Getz. Honda Accord, чыгарылган жылы 1998, пробег 400 миң, баасы 420 миң сом. Коробка автомат. Golf 3, состояниясы жакшы экен аябай эле. Чыгарылган жылы 93, объем 1.6, состояние хороший, 250 миң сом дейт. Расход 6-7. Passat B3 универсал, чыгарылган жылы 90, баасы 300 миң сом, отличное состояние, без вложений, моно. 300 миң сом аябай эле кымбат. Nissan Primera, кличкасы Проблема. Чыгарылган жылы 2001, прошу 200 миң сом, объем 1.8. Toyota Avensis, автомат, 2001, баасы 6600 доллар, коробка автомат, чыгарылган жылы 2001, состояние сы аябай жакшы экен. Номер Кыргызстан. Honda Fit, кызыл өңдө, Жалал Абад ошский номер 06, состояние сы аябай жакшы экен. Сол рулдуу машина экен. 2009, 8200 доллар, машина в отличном состоянии дейт. 8600 доллар, 2009. Аябай эле сейрек кездешчү машина, Гольф 5, чыгарылган жылы 2005, объем 1.6, бензин, автомат, отличное состояние, 570 миң, телефон номерлары. Состояние аябай жакшы экен. Мазда 6, Мазда 3, 570 миң, объем 1.6, механика, бензин, идеальный состояние. Салонду аябай жакшы экен. Полный электро стеклоподъемниктер. Короче, комплектация көп эле, богатый эле экен да, аябай элечи. Баасы 570 миң, Мазда 3. Эски Кыргызстан номеринде экен. Матиз 2, 2011, Өзбекстан. 285 миң, без вложений дейт, хорошее состояние. 285 миң, Матиз 2. Состояние сы жакшы экен аябай.